аллах таала баардыгыбызды чыныгы акыйкат максатта жараткан ал эмне жалгыз аллахтын өзүнө сыйынып ага эч нерсени шерик кылбай жашап өтүшүбүз үчүн бизди жаратты аллах таала аллах таала куранда айтатмен жиндер менен инсандарды бир гана жалгыз өзүмө ибадат кылуу максатында жараттым дейт биз бұл жашуғы жөндөн жөн келген келген біз. аллах таала бизди жөн бұл жашуғы біз ұқтап, уктап туруп жеп ичип ушинтип жаратқан жоқ. бізді аллах таала жаратқан жоқ. Бізді аллах тала ең бір ұлу мақсат үшін жаратқан. аллах тала құран айтады. ойлодуңарбы биз силерди жөн эле максатсыз жараттык деп жана силер Сілер кайра аллах таала бул аятты айтып атат кантип айтат силер ойлодуңарбы дейт биз силерди жөн эле жараттык жана силер бизге ушул күнү кайтып келбейсиңер деп ойлодуңарбы дейт бул сөздү мындай кайрылууну аллах таала кимге кайрылып айтып жатат мындай кайрылуусу бул аллах таала кыямат күнү каапырларга алар тозокко түшкөндө ошолорго кайрылып айтат демек мындан эмнени түшүнөбүз капырлардын ишеними боюнча алар ойлошкон аларды аллах таала жөн эле жараткан алар жөн эле бул жашоодо жеп ичиш үчүн й уктап туруп ушундай дүнүйө чогултуп бала чака жогултуп ушул үчүн эле жаратылган деп ойлошкон жана ошол себептүү ушул ишеними себептүү алар кийин тозокко барышкан тозокко бергенде аллах таала аларга жанатип кайрылып айтат силер ойлодуңары биз силерди жөн эле жараттык деп жана силер бизге ушул күнү кайтып келбейсиңер жана силерге сурак болбойт деп ойлодуңарбы деп ушындай алардын акыры өтө өкүнүчтүү болот да демек биз эмне үчүн жаралган экенбиз биз таухид деген нерсени иш жүзүнө ашыруу үчүн жаралганбыз таухид деген эмне таухид бул аллах тааланы жалгыздоо кулхуаллаху ахат деп биз окуп жүрөбүз э айткының аллах жалгыз мына бул ушул таухидтин далилдерден курандан келген эң башкы далилдерден ушул ушул аят курандын ушул аяты аллах таала айтат кулхуахат айткының ал аллах жалгыз аллах таала жалгыз эми эмнеде жалгыз аллах таала эмнеде жалгыз аллах таала биринчиден ал аллах таала өзү жаратуучу ал өлтүрүүчү тирилтүүчү ырыскы берүүчү шапаат берүүчү жана ушундай сыяктуу баардык өзүнүн иш аракеттеринде аллах таала жалгыз анын эч кандай шериги жок аллах таала жалгыз ырыскы берет аллах таала жалгыз шыпаа берет аллах таала жалгыз өлтүрөт жалгыз тирилтет жалгыз өмүр берет баардык жакшылыктын баары аллахтан ушул нерсени тастыктоо бул биринчи таухидтин биринчи бөгү бөлүгү болуп эсептелет таухидтің екінші бөлігі таухид аль улухия деп қойды бул аллах таалага жалғыз аллах таалага сыйыну аллах тааланын өзіне ғана жалғыз аллахқа ибадат қылу жана ешкімге аллах таалага эч кимди шерик кылбоо Бұл таухид ал улухия бұл таухидтің екінші түрі ең башкы түрі болып есептеледі жана үшінші түрі бар таухид ал асма сифат аллах, аллах тааланын ысым сипаттарындағы жалғыздығы эми бул үч нерсе азыр кичине оорураак болушу мүмкүн азыр мынтип бир сыйра эле үстөдөн айтып кеттик бул кичине оорураак сезилиши мүмкүн азыр бирок иншалла бара бара акырындан сабактарыбызда бул нерселер анык түшүнүктүү болот шашпай тургула эми биз бүгүнкү темабыз айттык ширк тууралуу дедик эмне үчүн биз ширк тууралуу сүйлөштөн мурда биз бул тууралуу айттык бизди аллах таала эмнеге жараткан деп анткени таухид ушул бизге буга чейин айтып кеткен таухид аллах тааланын жалгыздыгы муну ишке ашыруусу чыныгы таухид менен жашоо бул кандай болот ширктен сактануу жолу менен гана болот адам ширктен сактанбаса ширк кылып жүргөн болсо ширк эмне экенин билбей андан алыс болбосо ал таухид менен жашагандар жашагандардан болуп эсептелбейт демек эмне экен адам ошол аллах таала аны өзү эмнеге жараткан максатта чыныгы ошол максатын иш жүзүнө ашырып ошондой жашагысы келген болсо эмне кылыш керек экен ширктен алыс болуш керек экен ширктен эми ширк деген эмне ширк деген эмне биринчиден биз билишибиз керек аллах таала куран курани каримде жалгыз ширкти гана кечирбеймин деп айткан кабарлап кеткен бизге аллах таала куранда айтатакыйкатта аллах таала ширк кылгандарды кечирбейт бирок андан башка күнөөлөрдү кимге каласа кечирет дейт ушул эң башкы аяттардан болуп эсептелет ширк тууралуу эмне дейт аллах таала акыйкатта аллах таала ширк кылганды кечирбейт ким ширк кыла турган болсо аллахка аллахка аллах ким шерик кошо турган болсо аны аллах таала эч качан кечирбейт бирок андан башка күнөөлөрдү кимге каласа аллах таала кечирип коет ооба адам эгерде тообо кыла турган болсо аллах таала баардык күнөөлөрдү кечирет аллах таала куранда айтат айткын менин өзүмө зулумдук кылып алган пенделериме кайрылып аларга айткын дейталлахтын мээриминен үмүт үзбөгүлө дейтакыйкатта аллах таала барлық күнәлерді кешіреді дейді ошондой эле дагы башка биз билишибиз керек ширк ширк бұл эң биринчи жана эң башкы тозокко алып баруучу жол тозокко адамдар ширк кылган адамдар түзмө түз тозокко барат жана ширк кылган адам бейишке эч качан кирбейт мындай адам үчүн бейишке кирүү арам болот жана ошондой эле ким ширк кылып жүрүп тообо кылбай бул дүйнөдөн кайткан болсо эч качан тозоктон чыкпайт эмне экен ширк кылган адам түзмө түз тозокко барат ал жактан эч качан чыкпайт жана бейішке баруусу аға арам болот аллах таала куранда айтат Ақиқатта ким аллахка ширк келтірген болсо Аға бейішке баруы арам болот дейді Аға бейиш арам болот дейт жана анын бара турган жери тозок болот дейт тозок болот жана мындай залыма залымдар үчүн эч кандай жардамчылар болбойт демек мен түшүндүк аллах таала ширкти кешірмейді екен жана бейішке бару арам болады, мындай адам үшін. жана ошондой эле тозокко кирет